Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жалал-Абад шаарын өнүктүрүү программасынын долбоору менен таанышты. Программада инженердик, транспорттук жана социалдык инфраструктураны өнүктүрүү, аймакты көрктөндүрүү, жарандарды турак жай менен камсыздоо жана шаардын экологиялык абалын жакшыртуу каралган. Программаны даярдоодо өзгөчө көңүл, жаңы жумуш орундарын түзүү, токтоп турган өнөр жай объектилерин ишке киргизүү, ошондой эле социалдык объектилерди куруу маселесине бурулган. Министрлер кабинетинин башчысы белгилегендей, шаарды өнүктүрүү бир нече бөлүктөрдөн турушу керек. Бул шаардын бюджетин толтурууга, шаардыктардын бакубаттуулугун жакшыртууга жана шаар тургундарынын санынын өсүшүн эске алуу менен шаарды өнүктүрүү үчүн шарттарды түзүүгө багытталган долбоорлор. Негизги максат жарандарыбыздын бакубаттуулугун жогорулатуу. Биз сиздерге бардык зарыл болгон колдоону көрсөтүүгө даярбыз, деди Акылбек Жапаров. Жумушчу сапарынын соңунда министрлер кабинетинин башчысы Жалал-Абад мамлекеттик университетинде болуп, окуу процесси менен таанышып, окуу жайды өнүктүрүү боюнча bir qatar milletlerde koydu. Министерство экономического развития 20 модельный бизнес-проект жазал образец. Параллельное хозяйство, стоуну кантип ачса болот, бакты кантип тиксе болот. Ошол экен баарында тең модельный 20 проект барды. Азыр 100ге жакын проект ошол жерде болот. Мына ошол сыяктуу мына биздин учёныйлардагы ошо англис тилинен алып бир 3-4 баланы мэрге байлаш керек. Bir doktor nawuğunuzdu, bir doktorskiyin şu Jalal-Abad şaarı kantip önügöt. Kantkende ösöt. 500 000 kişi boluşu üçün kanday infrastruktura gerek, emne gerek. Emiten şu ayakta bir bizim doçenttardan, profesörlardan, studentlerden komandası boluş kerek da. Kantip ar bir jarandı şu Jalal-Abad'da jaşap atkan. Oşon jaşoosun kantip oŋdoyuz dey berseŋer, anın kalganın Президент, биз өкмөт жардам беребиз деп айтып атпайбыз. Ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы Жалал-Абад облусуна жумушчу сапарынын алкагында Нур ачык акционердик коомунун иши менен таанышты. Нур ачык акционердик коомунун ишиндеги негизги багыт электр приборлорун чыгаруу болуп саналат. Ал Россия Федерациясында да сатылат. Компания жаңы технологияларды өздөштүрүп, анын ичинде электромобилдердин тетиктерин чыгарууну көздөп жаткандыгы айтылды. Министрлер кабинетинин башчысы өнөр жай ишканалары аймактын гана эмес, бүтүндөй республиканын туруктуу өнүгүүсүн сыздап жаткандыгын белгилеп, атамекендик ишканаларды колдоо министрлер кабинетинин артыкчылыктуу багыты экенин кошумчалады. Андан соң министрлер кабинетинин башчысы Жалал-Абад шаарындагы футбол академиясы курулуучу жерде болду. Долбордун алкагында 2 футбол аянтчасы, жатакана, кийим алмаштыруучу жайлары бар трибуна, машыгуу залы курулат. Акылбек Жапаров мындай долбоорлор ар бир облуста ишке ашырылышы керектигин айтып, спорт менен машыгуу өсүп келе жаткан муундун кулк мүнөзүн тарбиялап, эркин бекемдеп, ден соолугун чыңдай тургандыгын белгиледи. Нокин районунун Кочкор Ата шаарында жаңыдан курулуп бүткөрүлгөн төрөт үйүнүн имараты пайдаланууга берилди. Ачылыш салтанатка министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышты. 145 миңден ашык калкы бар Нокин районунун калкын тейлеген эски төрөткана колдонууга жараксыз болуп калган болчу. Жаңы имараттын курулушу 2021 жылдын октябрь айларында башталып, ага республикалык бюджеттен 52 миллион сом бөлүнгөн. Эки кабаттуу имарат 50 орунга ылайыкталган жана 3 төрөт бөлмөсү, операциялык блок жана палаталарды камтыйт. Акылбек Жапаров белгилегендей, 2023 жылы негизги басым социалдык объектилерди, анын ичинде ооруканаларды, медициналык борборлорду курууга бурулат. Сиздердин төрөт үйдү 2021 жылдын октябрь-ноябрь менен баштаганбыз. Жалпы бюджеттен 52 миллион сом жумшалды. Баарыңыздарды президенттин атынан, өзүмдүн атымдан, баланын жана эненин нөмүрүн менен күрөшкөн дарыгерлерди жаңы имаратты болушуңуздар менен куттуктайм. Бала бакыт, элдин кубанычына кубаныч кошкон төрөт үй ак жолтой болсун. Конкурс боюнча 2023 жылдын 3-чү кварталында пайдаланууга берилет делген, бирок мөөнөтүнөн эрте берилип жатат. Бул үчүн курулушчуларга дагы терең ыраазычылык. Элибиздин саны 7 миллиондон ашты. Демография өсүүдө. Бизге саламаттык сактоо жана билим берүү тармагында 2-3 жылдын ичинде бардык проблемаларды чечүү милдети куруштурат. Ушундай тапшырманы урматтуу Садыр Нургожоевич да биздин өкмөттүн астында койду. Былтыр биз 4-5 айдын ичинде Бишкекте
мектеп маселесин чечүүнүн үстүндө катуу иштедик. 3 жылдык планга артыкчылык катары республика боюнча заманбап көп профилдүү евро стандарттагы 20 оорукананы салган жатабыз. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев жакынкы күндөрү Кыргызстанга мамлекеттик визит менен келет. Бул тууралуу Кабар агенттигиндеги басма сөз жыйынында Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев билдирди. Бирок Кулубаев Өзбекстандын президентинин келишинин так датасын айткан жок. Анын айтымында мамлекеттик сапарды талкуулоо 2022 жылдын ноябрында Өзбекстандын тышкы иштер министри Владимир Норовтун Кыргызстанга болгон расмий сапарынан кийин башталган. Белгилей кетсек, буга чейин Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин 9 декабрда Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келери маалымдалган. Кийинчерээк Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинен билдиришкендей, Шавкат Мирзиёевдин Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапары кийинкиге жылдырылган. Визиттин алкагында бир катар эки тараптуу документтерге кол коюу пландалган. Азербайджандын президенти Ильхам Алиев президент Садыр Жапаровту Азербайджан менен Кыргызстан ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Азербайджан элинин атынан жана жеке өзүмдүн атымдан сизди жана бир тууган элиңизди маанилүү дата. Азербайджан менен Кыргызстандын дипломатиялык мамилелеринин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм жана эң жакшы каалоолорумду билдирем. Биздин өлкөлөрдү байланыштырган терең тарыхый мада жана руханий тамырлары бордош Кыргызстан менен достук жана кызматташтык мамилелерине өзгөчө маани берүүнүн маанилүү курамы болуп саналат. Өз ара визиттер, үзгүлтүксүз байланыштар жана кол коюлган документтердин олуттуу пакети биздин кызматташтыгыбызды өнүктүрүүнүн жогорку динамикасын айгинелейт. Илхам Алиев Садыр Жапаров ошондой эле чың ден соолук, бакыт талай жана ишинде ийгиликтерди. Ал эми бордош кыргыз элине бакубатчылык жана өнүгүү каалап өттү. Бүгүн 19 январда Санариптик өнүктүрүү министрлиги Санариптик кодекс жарандардын жашоосун жакшыртуу жана санарип жаатында укукту коргоо темасынын алкагында Кыргыз Республикасынын Санариптик кодексинин долбоорунун концепциясынын бетачарын өткөрдү. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын бир катар мамлекеттик органдардын жана интернет саясатынын жарандык демилгеси коомдук фондунун өкүлдөрү катышышты. Министр Талантбек Иманов Санариптик кодекстин долбоору өлкөбүздүн мыйзамдарынын терең талдоосунун жана эң мыкты делген дүйнөлүк санариптик практикалардын изилдөөсүнүн жыйынтыгы болуп саналарын билдирди. Катышуучулар кодексте келтирилген бардык демилгелерди колдой тургандыктарын жана санариптик кодексти жүзөгө ашыруу маселесине кызыктар экендиктерин билдиришти. Санариптик кодекстин ишке ашуусу жарандарыбыздын жашоо турмушун кыйла жеңилдетет. Санариптик кызмат көрсөтүүнү алуу тутумун жакшыртып жана калкка мамлекеттик кызмат көрсөтүүсүн комплекстүү түрдө өнүктүрүү аларына өбөлгө болот. Кодекс боюнча айта кетсек, бүгүнкү күнү биз бүт ушу акыркы жылды, 22-нчи жылы бүт бизде болгон нормативно правовый актылардын баарын изилдеп чыктык. Изилдегендин жыйынтыгы менен ушундай бизге кодекс керек экенин аныктап, анан заказчик болуп Министерство цифровизации ушу кодексти разрабатывать этип чыктык. Азыр көрүп атасыңар, бул заманн талабы, санариптештирүү, бул цифровизация деген эң керектүү нерсе да. Эмне дегенде, биз азыр мына президенттин жарлыгы боюнча Кыргызстан мына кагаздан биз кагазды колдонбой, бүт ошол компьютерге өтүш керек болуп атат да. Анан бул кодексте кээ жерлерин оңдой турган нерселер бар экен, жаңы кошо турган нерселер бар экен. Муну уже биз бир айдан бери талкуулап атабыз кодекстер боюнча. Мен ойлойм, ошол кодекстерди биз өзгөртсөк иштегенге мына мамлекеттик биздин органдарга оңойраак болот да. Комтор Gold Company ишканасынын мурдагы аткаруучу директору Канат Курманов кармалып камакка алынды. Бул маалыматты башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Курманов 14 январда Манас эл аралык аэропортунан кармалып, башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгына жеткирилген. Учурда ал Бишкектеги номер 1-чи тергөө абагына киргизилди. Былтыр сентябрда башкы прокуратура Комтор Gold Company ишканасындагы коррупциялык кылмыштар боюнча козголгон иштин алкагында анын мурдагы аткаруучу директору Канат Курманов кылмыш жаза
кодексинин 246 беренеси менен шек саналып жаткандыгын кабарлаган. Башкы көзөмөл органы Курмановго карата камакка алуу бөгөт чарасы тандалып, издөө жарыяланганын билдирген. Интернеттеги маалыматта Канат Курманов Комтор Gold компания ишканасына аткаруучу директор болуп, 2022 жылдын январында дайындалганы айтылат. Акча берген адамдар деп камагылачы, датчика взятка менен паралап бирөөнү сатып алуу деген. УКМК тарабынан кармалган Базар Коргон районунун акими бир айга камакка алынып, Жалал-Абад шаардык кеңешинин депутаты үй камагына чыгарылды. Мындай чечимди Жалал-Абад шаардык соту кабыл алды. Жагдайга нааразы болгон райондун 30га жакын тургуну бүгүн Жалал-Абад облустук администрациясынын алдына чогулушту. Базар Коргон районунан, Сузак районунан, Горо Жалал-Абаддан мүмкүнчүлүк чектелген майыптар, инвалидтер топтолгонбуз. Азыр бул жерде 35 адам келдик. Ошо акыйкатты сурап келдик. Чындыкты сурап келдик. Облыс башчысына келген тургундар аймакта иш сапарда жүргөн. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровко да өз маселелерин жеринде айтууга үлгүрүшкөн. Алар район акими негизсиз камакка алынганын, тергөөдө анын кылмышы аныкталбаганын айтышууда. Маалыматта айтылган 20,000 доллар эмес, 15,000 доллар чыгым арызданууга депутат тарабынан кайтарылганын кошумчалашат. YouTube'larda, мына Facebook'ta da 20,000 доллар деп жүрөт. Азыр делосунда, 15,000 доллар алынган деп жүрөт. 15,000 долларды толугу менен ошо баягы алган бала, ошо Мегом компаниясынын директору өзү калоосу менен кайтарып берип отот. Акимге дагы берген эмесин, бардыгы өзүмдө калган, мен өз калоом менен кайтарып берем, кайтарып берип, төлөнүп Ильяздан мурунку бувшу мэрден тосум арыз алып, ал домашний арестке чыгып кетти. Анан элдин көйгөйүн чечкен, элге жардам берген жакшы иште болгон акимди жумуш ордунан жөнөлө бир эле адамдын ошого мен 2,000 доллар бердим деген показаниясынын негизинде жумуштан алып келип, эч кандай факты жок, доказательство жок, даже веждогу жок, чөнтөгүндө 1,000 сом акча деле чыккан эмес. Ошонусу жок эле Эсенбу Жалал-Абадта кармап отурат. УКМК мындан бир нече күн мурун алдамчылыкка шектүү катары Базар Коргон районунун акимин жана Альфа Телеком жабык акционердик коомунун Жалал-Абад облусу боюнча аймактык филиалынын директору Жалал-Абад шаардык кеңешинин депутатын кармаган. Анда шектүүлөр Базар Коргон шаарынын мурунку мэринин кызматына кайра келүүсүнө көмөк көрсөтүү үчүн 20,000 доллар алышканы айтылган. Акчаны президент Садыр Жапаровко өткөрүп беришерин билдиришкен. Бирок кармалган шектүүлөр айтканын аткарбай же акчаны кайтарбай кайра арызданууну коркутуп башташкан. Жүзүп айткандай биз аким көп жардамдарды берип атат. Муну курлай доомат кылып подстава кылганын эсебин агынак таразын карадай бизге чечпедим. Бул аким бизге Базар Коргон шаары мындан 2 жыл мурун район базасында өзүнчө шаар катары төптөлгөн. Анын биринчи мэри катары Ильяс Төлөнов шайланган. Ал ордодо жаңы шаарда бир канча иштер алгылыктуу жүрбөгөнү, мыйзамсыз иштер орун алгандыгы эл тарабынан байма-бай айтылып жүрдү. Облус башчысы район эли менен жолукканда да эң көп нааразычылык дал ушул мэрге карата айтылган эле. Калаадагы бир нече маселелер өз учурунда чечилбегендиктен ал мэр кызматынан бошотулган. Чечимге макул болбогон Төлөнов өткөн жылдын ноябрында соттон утуп кайрадан кызматына кайткан. Бирок жумушка жоопкерчиликсиз мамилесинен улам кайрадан акты түзүлгөн. Бүгүн чогулгандар Базар Коргон шаарындагы иштерге жана мурунку мэрдин ишмердүүлүгүнө да баа беришти. Ильяс жумушту башында жакшы алып барды эле. Жумуштарды алып барды эле Ильяздын айлана чөйрөсүндөгү жанындагы помощниктери анан о наракы 10 чакты айлана чөйрөсү жаман үчүн мен ага эскертүү айтканмын. Менин досумсун, как классташ, параллельный классташ катары Ильяс сенден сураныч, айлана чөйрөңү тазалабасаң сен дагы тазаланбайсың деп. Ильясы жолдон бурду, поделка документ кылып участкаларды бердиртти, элдерге саттыртты участкаларды. Ильяздын поделка документ колдорун колдуртту. Азыр ошону 200 документ токтому поделка болуп, азыр дело сотто жүрүп атат. Азыр 13 дело бар сотто, сот иштери жүрүп барып атат. Визятка берип атасың, мен мынтип сүйлөшөт элем мен. Но урматтуу Камчыбек Ташиев Кыдыршаевич, Садыр Жапаров, биздин президентибиз ажобуз. Дачка визятка деген бар. Дачка визятка менен визятканын өкөнүш статьясы 1. Качанга чейин бирөөлөрдүн алдына акча таштап эсенби чөнтөгүнө салып бирөөлөр аркылуу камай берет адамдарды. Ошо акча берген адамдар деп камагылачы датчика визятка менен. Бүгүн чогулган жергиликтүүлөр бул сыяктуу окуядан мындан ары акча берген жарандарды да жоопко тартууну суранышты. Алар аким менен эч кандай байланышы жоктугун белгилеп, ишти акыйкат карап чечим чыгаруусун өтүнүштү. Бүбүсара Орозалиева, 7-канал, Жалал-Абад.
Дүйнөдөгү абасы кир шаарлардын рейтингин чыгарган World Air Quality уюмунун 19 январга карата индексинде Бишкек кайрадан биринчи сапка чыкты. Абадагы зыяндуу RM2.5 заттарынын көлөмү коомдук көрсөткүчкө жеткен. Бишкектен кийинки 5 орунда Индиянын Мумбай, Бангладештин Дакка, Пакистандын Лахор шаары турат. Тизменин 5-чи сабына Өзбекстандын Ташкент шаары илинген. Абанын сапатына жараша тизме улам өзгөрүп турат. Соңку бир нече күндөн бери Кыргызстандын борбору Иштан улам тизмеден түшпөй жатат. Бишкек жана Ош шаарларында акыркы жылдарда абанын булганышы башкы экологиялык маселеге айланды. Айрыкча күз кыш мезгилинде жылытуу сезону башталганда баш калааны ыш кара түтүн каптайт. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиев Бишкекте ыштын деңгээлин текшерип, өзгөчө кырдаал жарыялоону парламенттин 18 январдагы жыйынында сунуштаган. Залга киргенде, жогорку кеңештин ичинде киргенде, сыртка караганда биз ыштын арасында жашап атабыз. Мен сунушум бар. Азыр өзгөчө кырдаал министрлигинин адистерине ушул борборду текшерип, сыноодон өткөрүп, керек болсо өзгөчө кырдаал деген абал киргизиш керек. Дүйнөдө бардык жерде ушундай. Үн чыкпай карап, ой жаман болду деп айтпай, өзгөчө кырдаал деген акыл киргизиш керек. Тез арада киргизиш керек. Жыттап атабыз баарыбыз тең. Баш айланып атат баарында. Бул сунушту мына өкмөттүн өкүлүнө Алмазакым Жанышка мен расмий түрдө айтып атам. Тийиштүү министрлик чакырып туруп, текшерип көрсүн жана аппараты барго текшерип. Кыргызстанда милиция спорттук клубтардын эсебин ала баштаганын бүгүн 19 январда Жогорку Кеңеште Ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев билдирди. Депутат Эмил Жамгырчиевдин адам өлүмү менен коштолгон соңку окуялардан кийин спортчулардын атына да көлөкөтүшүп жатканы тууралуу суроосуна жооп берген. Абдиев спорттук клубтардын ээлери жана аларда машыккандар менен түшүндүрүү иштери жүрүп жатканын, арасында күчтөнүп алып кылмышка барууну көздөгөндөр дагы жок эмес экенин билдирди. Республикада жайгашкан спорт клубтардын ээлери менен ошол катышкан балдар менен жумушту алып барып атабыз. Азыр карап көрсөк эле Ош, Жалал Абад, город Ош, Ош облусу боюнча 151 спорт клуб бар экен. Ошол жерде деген биздин жаш балдар основном бул күч спорттору менен бул мушташуу эле менен мушташуу бокс ушундай спорт менен алектенишет экен. Ушул жаш балдар даже кээ биргилер бизде учетто турбагандар деле учетто тургандар деле бул кээ биркиси өзүнүн деген ден соолугун чыңоо маанайында өкүнүчүсү кээ бирки деген ошо кылмышка барып жүргөн жарандар ошол спорт менен машыгып күчтөнүп алып туруп кылмышка барууга даярданып жүргөн жаш балдар бар да мен бул жерде спорт менен алектенген биздин деген спортсмендерге эч кандай шек келтиргим келбейт даже спорт менен ошо спорт залынын ээлерине эле шек келтиргим келбейт бирок ошо спорт менен машыккандар машыктырган машыктыруучуларга дагы суранып кетет элем ошо жаш балдарды келген балдарды жүрүм турумун карап ошол жерде акыл насаатын айтып бул спортту только биздин деген туубузду желегибизди көтөрүп кандайдыр соревнованияларда утуп келгиле бирок муну кылмышка колдонууга болбойт деген негизде тайм тарба берсе бизге чоң жардам болот эле да азыркы кезде биз акырындан учет жүргүзүп атабыз ошол спорт менен машыккан малдарга залдарга да барып ээлери менен сүйлөшүп ушу кылмышка баруудан алек болсун боюнча жумуштар жүрүп Бишкекте топоздун жүнүн, төөнүн чуудасын жана эчкинин тывытын иштеткен Кыргыз Кашемир компаниясы ачылды. Ишкана жылына 80 тоннага чейин жогорку сапаттагы була өндүрүүнү көздөп жатат. Ишкана Европанын сапаттуу кийим өндүрүүчүлөрүнө Кыргыз Кашемирин экспорттоо үчүн малчыларды, кыркымчыларды окутуп, кайра иштетүүнүн инновациялык ыкмаларын үйрөтөт. Юсаиттин 5 жылдык конкуренттүү ишкана долбоорунун алкагында ишке кирген. Тывыттар өлкөнүн ар кайсы аймактарынан чогултулуп, анан Токмок шаарындагы жүн жуучу жайга жеткирилет. Андан соң Кыргыз Кашемир ишканасына ташылып келип, жүн тытуучу станоктордон өткөндөн кийин сапаттуу булага айланат. Алар Европадагы брендке айланган кийимдерди тиккен фабрикаларга экспортолот. Кыргызстандын тывыт жүнү буга чейин Кытайга арзан баада сатылып келген. Эми Юсаиттин колдоосу менен Кыргызстанда ачылган ишкана жылына 80 тоннага чейин жогорку сапаттагы була өндүрүүнү көздөп жатат. Эмне учурасыз?
Быйылкы ызгардуу суук Борбор Азия чөлкөмүнүн бардык өлкөлөрүнүн энергетикалык системаларынын күчүн сынап жаткан учур. Айырмаланып катуу сууктан Өзбекстан өзгөчө жапа чегип, өлкөдө ири энергетикалык кризис жаралды. 16 январда Чырчык шаарында жарыктын жоктугуна нааразы болгон бир нече тургун электр түйүндөр ишканасына келишкен. Алардын бири мекеменин кызматкерине бычак такап, жарыкты калыбына келтирүүнү талап кылган. Ташкентте жана айрым облустарда газ берүүнү кыскартууга туура келди. Мунун натыйжасы көгүлтүр отун менен иштеген айрым өнөр жай ишканаларынын жана ТЭЦтин токтоп калышына алып келди. Мындан улам көптөгөн өзбекстандыктар газды, светти, жылуулукту жана сууну өзгөлтүксүз өчүрүп, андан сырткары бардык май куюучу станциялар убактылуу жабылды. Өлкөдө көмүр кымбаттап, көчөлөрдү жарыктандыруу чектелгендиктен, бул кризистен чыгууга коргоо, ички иштер, өзгөчө кырдаалдар министрликтери тартылды. Күзгү кышкы жылытуу мезгилине жетиштүү даярдык көрбөгөндүгү үчүн Ташкент шаарынын мэри жана башка бир катар аткаминерлер ээлеген кызматтарынан айрылышты. Өзгөчө суук аба ырайы Өзбекстандан сырткары Казакстандын, Кыргызстандын, Ооганстандын жана Түркмөнстандын аймактарында да орноду. Ашкабатта электр энергиясы жана суу берүү өзгөлтүккө учурап, Ооганстандын түндүк аймактары жарыксыз калды. Катуу үшүк Казакстандын баш калаасынын көчөлөрүн чыныгы муз тебүүчү аянтчага айланды. Социалдык тармактарда астаналыктардын айрымдары коньки менен шаарды кыдырып жүргөнүн көрүүгө болот. Ал эми Кыргызстанда катуу сууктан улам ысык көл дагы тоңду. Түндүк чыгыш жээкте аба табы дээрлик 30 градуска чейин төмөндөдү. Жергиликтүү тургундар таң калууда, анткени адатта ысык көл суусу кышкысын тоңбойт болчу. Бирок аба ырайынын катаал шарттарына карабай, Кыргызстандын энергетика системасы эң жогорку жүктөмдү көтөрөт. Албетте, үй чарбаларында кыска мөөнөттүү жергиликтүү электр энергиясы өзгөлтүккө учурап жатат. Бирок масштабтуу кризистен алды алынууда. Ушул тапта республика боюнча энергетиктер жылуулук жана жарык менен өзгөлтүксүз камсыз кылуу жана авариялык кырдаалдардын алдын алуу үчүн объекттерде күнү-түнү нөөмөттө турушат. Бибисара Орозалиева, 7-канал.